Just you and I. Салам, достор! Бүгүнкү видеороликте мен силерге дагы бир букс жөнүндө видео кылып көрсөтүп берейин. Бул жерде, достор, биз кантип акча иштейбиз, бул сайттын кандай плюстары бар. Бул сайт деле Спринтке окшогон, бирок кичине плюстары көбүрөөк. Мен силерге азыр ошону көрсөтөм. Бул жерде дагы моментальный выплата, Спринтте дагы эле моментальный выплата, бирок бул жерде азыр көрсөтөм ичине киргенден кийин. Биринчи регистрация кылабыз. Бул жерде логин, email, пароль болду. Достор, мен азыр өзүмдүн аккаунтума кирейин. Мына, достор, мен өзүмдүн аккаунтума кирдим. Бул жерде кантип акча иштейбиз? Бул жерде дагы эле Спринтке окшогон, бирок азыр биринчилерден болуп силерге акча чыгарганын көрсөтүп берейин, себеби көптөр ишенбейт, мисалы, сайт төлөбөйт дейт. Заказать выплату. Болду, достор, акча келди дейт. Азыр мен Payeer кошелегиме кирип, обновление кылайынчы, келиптирби, жокпу. Мына, достор, акча төлөйт сайт. Азыр эми бул жерде акчаны тез тез чыгарыш үчүн, достор, өзүңөрдүн данныйыңарды сайтта толтуруп коюшуңар керек. Мындайча айтканда, өзүңөрдүн кошелекторуңорду же болбосо данныйларыңарды общий толтурушуңар керек. Мына, азыр көрсөтөм. «Мой аккаунт» дегенге кирип туруп, «Анкета тест» деген жер бар, достор. Ушул жерде өзүңөр толтурасыңар данныйыңарды. Анан «Тест плюс достижения» деген бар, ошол жерден дагы тест берет. Ошолорду өтсөңөр, силерге очко берет, беш очко. Очко эмнеге керек, достор? Очко канча көп болсо, ошончо көп акча иштей аласыңар. Биринчи болуп, достор, задание. Бул жерде эң плюсу, достор, автооплата деген. Заданияны аткарып туруп, туура жооп берсеңер, резкий акчасын төлөп берет. Бул деген, достор, мисалы, бирөөбүз заданияны аткарсак, ал жерде пароль болот, мисалы, 1, 2 деген. Ошолорду коюп туруп, бири бирибизге берсек, достор, секундта эле аткарып таштайбыз. Бул жерде бирөөбүз аткарсак, баардыгыбыз аткарган болобуз, достор. Ошондуктан WhatsApp группабызга кошулбагандар кошулуп койгула. Мен өзүм заданияны аткарсам, силерге жообун берем. Силер ушул жерге келип туруп эле болгон отчетко мен жөнөткөн ответин койсоңор, силер уже акчаны резкий аласыңар, секундта акча түшөт автооплата деген жерде. Анан бул жерде серфинг бар, достор. Серфинг кандай болгон? «Начать серфинг» деген басасыңар. Анан бул жерде ушундай сайт чыгат. Сайтта таймер болот, таймер бүтсө, ушундай болот, достор. Анан ушул цифраны тандап туруп бассаңар, акча берилет уже. Болду, достор, дагы таймер чыга берет ушинтип. Азыр мен бул жерден чыгайын, страницаны перезагрузка кылабыз. Азыр көрөбүз, достор. Так, акча бердиби, жокпу? Достор, серфингди аз төлөйт, бирок иштесе болот. Главный, достор, бул сайттын плюсу автооплата деген. Баардыгыбыз ошол жерде иштесек болот, бирөөбүз эле заданияны аткарып. Мына, достор, задание, автооплата. Бул жерде задание көп, достор, өтө көп. Ушул каалаганыбызды аткарып туруп, мисалы, ушул любойун эле отчетко өзү бир сыры болот, ошол ответ, ошону эле койсок, баардыгыбыз туура болуп, секундта акча бизге келет. Ошол, достор, автооплата дегенге катышыш үчүн, достор, жок дегенде бир задание, кийин бир серфинг аткарышыңар керек. Өзү силерге айтат, ошолорду аткарсаңар, кийин автооплата дегенге катышсаңар болот. Ошол, достор, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.